пайгамбардын бир сөзү бар экен да. Эң жаман тамак жалаң байлар жеген тамак деген. Бечаралар, муктаждар, гарып мискендер эмес, ошол байлар жеп кеткен тамак эң жаман тамак деп. Азыр эми тойлорго мындай кедей адам келбейт. Бүт колунда барлар. Алар дагы мындай наразы болуп барат. Ушул эле жетишпей атты эле, башка иштерим бар эле, кече эле $100 бердим эле, бүгүн дагы беришке туура келип атат. Ошол жерде дагы бир муктаж бар, бечара бар, курсагы тоюп батасын берип кетпейт да. Ушул нерсени эске алалы, анткени тойдун максаты эмне? Баталайын деген. Кыргызда бир сөз бар, бата менен эрге көрөт, жамгыр менен жерге көрөт деген. Кимдин батасы тиет? Чындап муктаж болгон адам курсагы тойсо, бул өтө чоң сооп. Эгер ушундай багытта болсо, мен каршы болбойт элем. Бул биринчиден, экинчиден жаратканда эле буйругу бар экен, жегиле, ичкиле, ысырап кылбагыла деген. Эми ал жерде бир эле акча ысырап болуп аткан жок, тамак ысырап болуп аткан жок. Адам эмне бир чөйчөк тамакка тоет, бирок ал жерде эми айланайын, биринчиси, экинчиси, үчүнчүсү, төртүнчүсү ыкыйып чыгасың. Бир эле тамак ысырап болгон жок, ал жерде ден соолук ысырап болуп атат. Эң жаманы убакыт ысырап болуп атат. Ушул бирөөнүн тою эле деп бир баласынын отургузуп атат деген же ошо тушоо той экен деп Россиядан, Америкадан, Владивостоктон келип атат. Элестетип көрсөңүз, алардын келген кеткен убактысы, ал жакта канча пайда табат эле, канча иштейт эле дегендей. Анан алтын күмүш бүгүн болбосо эртең табылат, бүгүн жоготсоң. Иштесең жакшырып табылат. Же болбосо бүгүн калтырып коюп, эртеге колдонсоң болот. Ал эми убакыт деген бир келди, бир кетти, кайра келбей деген. Ошол жерде 8 саат жөн эле адамдын көңүлү деп даңкка дуңк угуп, же жүрөгүңө салбаса, же мээңе салбаса, ушунун бизге зарылдыгы барбы? Ушул маселе болуп атпайбы? Ушул Аман Токтогулов деген белгилүү бир акыныбыз, жазуучубуз, котормочубуз болгон, ошол кишинин сөзү бар. Кафелерде отургуча бир бет китеп окуп албай дегенчи. Ушунчалык улуу сөз да, мен ушуну дайыма жүрөгүмө тутуп жүрөм. Үчүнчүсү, той эмне максатта болот? Адамдардын жүрөктөрү бириксе, баштары бириксе, туугандардын ортосунда каттоо жакшы болсо деген сөз бар да. Адам ырыскысы кең болсун десе, ден соолугу чың болсун десе, өмүрү узун болсун десе, туугандар менен жакшы мамиледе болуш керек экен. Бирок биздин тойлор ынтымакка чакырып атабы? Тескерисинче, мага чүпүрөк жетпей калды, мага сөз бербей койду, мага кийин сөз берип койду, мага мына устуканын жаманын берип койду, менин ордум башка эле деп, ошол ойдон катташпай калган туугандар канча. Ушундай тойдун баарынан жогу. Биз Кытайдын экономикасын иштеп атабыз. Алып келген кийимдери, көйнөктөрү, калпактары жеке кимге жарабайт, же бир колдонгонго жарабайт. Кайра эле жеңелердин сандыгына кирет, ошол сандыктан башка сандыкка кетет. Бунун баардыгы Кытайдын экономикасын иштеп атабыз. Анан элдин тилегин Кудай берет да, ошо тилекти оңдош керек. Азыр кыргыздардын бир батасы бар. Тапканың тойго буйурсун. Анан ошо тойду көрүп атат, ушундай баталарды алып атат, анан тойго буйруп атат да. Биз бир тилектерди оңдойлучу, тапканың китепке буйурсун, билимге буйурсун, ыйманга буйурсун, Гарвард университетине буйурсун, акыл эсиңди руханий жактан өскөнгө буйурсун. Адамдын маңызы, жашоодогу маңызы эмне? 3 жактан өнүгүш керек. Интеллектуалдык жактан, руханий жактан, физикалык жактан. Тойдо мен руханий жактан өнүкпөйм, жүрөгүм чарчап келет. Ушунчалык мээм да чарчап келет. Бирдеме үйрөнмөк тургай акылым окоп келет. Анан кийин физикалык жактан да чарчайсың. Эртеси жумуш. Анын көңүлүдө түнкү саат 1-2 чейин отуруш керек. Саат 8-де кайра жумушуңа барып калышың керек. Же жумушту кыйратпайсың. Ушунун баардыгы бир комплекстүү проблема да. Ошон үчүн кыргыздын анан жанагы ичкен жегендерибиз деле канча сарам, канча садам. Кээде коррупционерлер той кылганда баргым да келбейт да, бул кайсыл акчага кылып атат. Анткени арам тамак ичкен деген адамдын тилеги кабыл болбой деген. Адамдын акылы окуй деген. Адамдын жүрөгү карырат деген, жүрөгү када деген. Бул бир. Экинчиден бергени арак шарап. Бирдеме десең эле молдокелер дин деп айтат. Кыргызда мисалы Манас атабыз деле арак ичкен эмес. Кыргыздын салтында көрдүңүздөр беле? Калыгул атам намаз иштеп эле. Кечиресиздер, арак иштеп эле. Же болбосо Арстанбек атабыз же Токтогул атабыз ушундай арак ичкенин көрдүңүздөр беле? Бул бир. Экинчиден адеп деген маселе бар. Эң чоң байлык бул адеп. Адеп бул адамга гана буйруган. Тооктун, же уктуңуздар беле? Адептүү тоок, маданияттуу кой же бир ыймандуу чочко деген. Андай жок. Бул ыйман, адеп адамга буйруган өтө бир улуу байлык да. Ал жерге барып алып туруп кайнатасы менен келини бийлеп атат чогуу. Жарым жылаңач кийинип барат. Кайненеси менен күйөө баласы бийлеп атат. Бул эмне деген шермендечилик? Же көрдүңүздөр беле? Аяштар менен аяштар кучакташып бийлеп атат. Эгерде Манас атанын Канике энебизди Алмамбет вальска тартканда муну өлтүрүп коет болчу. Кыргыздын салты деген ошол. Мен кыргыздын бир салтын көрбөйм да, бүт эле Европанын музыкасы, баягы эле ча-ча-ча, баягы эле swing dance, баягы эле бонем, баягы эле modern talking. Анан ырлары деле баягы, бийлери деле баягы, бир кыргыздын наркы салты жок. Анан ошону кантип биз кыргыздын тою дебиз? Ушуларды эске алыш керек.